Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар! Бүгүн Ош шаарындабыз. Бүгүн 5 март, ак калпак жана улуттук кийимдер майрамы менен баарыңарды куттуктайбыз. Мына рохлилер бар экен, карагыла. Бүт баары азыр бизге деле келип калды. Мурда буларды только бир чет жакка чыкканда иштетчү элек. Азыр бизде дагы складтарда кенен ушундай рохлилерди иштетсеңер болот. Бул кара, охо, бул роса чоң кара экен го бул, а? Канча тоннага чейин көтөрөр экен бул? 5 тонна көтөрөбү экен? Ой, машалла, карагыла. Трактордой эле жүрөт. Жаш балдар деле айдай берсе боло берет экен мына. Үч түрү бар экен да. Кадимкидей эле. Мынау скоросттору арылдыгы аркага, газ, тормоз, сцеплениясы. Мынакей. Карагыла, айдап көрсө да болот экен. Ары айдап, бери айдап көрсө болот экен. Муну караган балдар ушулар окшойт мына. Кыскасы, азыр келсеңер, ушул жерден табат экенсиңер. Бул желмаян деп коебуз го баягы. Желмаян, дагы эмне деп коет эле? Мына жанагындай менен экен. Бир лабонун ишин эле аткарат окшойт бул. Карагыла. Биякта соода болуп атат окшойт. Мыналар да бар экен, карагыла. Бул деген кабинасы менен экен да. Кадимки машинадай эле окшойт. Бул деле аңтарат экен. А, бисмилля. Охо. Салон бежевый го өзүнчө эле. Укмуш экен салон. Мониторду карап койгула. Таблосу. А, бул автомат коробка экен, э. О, кытайлардын таппаганы жок да. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы, тынчсызбы? Жакшы. Жакшы, өзүңүз. Желмаянды алып келип коюсуз. Баалар канчадан булар? А, жазып коюсуз да бияка? Бар жогу жазуу, грузоподъемность полный жазуу. Карагыла. 2 тоннага чейин көтөрөт экен бул. 2 тоннага чейин. Аңтарат экен, кадимкидей. 59 000 кабина, рулунда. А, кадимки машина айдагандай эле кете берет экен да. Машинадай. Карагыла, желмаянды. Телефон номерлериңиз жазылган беле? Кайсы жеринде турат? Кайсынысында турат? Номериңизди дагы айтып коеюн. Биздин өзүбүздүн эле бир филиалдыкын берип коелу. Ооба. 503 45 89 89. Болду, кудай кааласа, видеодон көрүшүп жаза беришет. Желмаян түрү бар экен да. Түрү бар. Азыр биз дагы 15 түрү бар. 15 түрүнөн бир азыр 6 эле түрүн алып келген. А, алты эле түрүн алып келдиңиз. Калган дагы башка түрлөрү бар. Калганы уже филиалдарда бар. Место бар. А, болду. Адрес каякта? Адрес. Адрес Фуркат Таар, Кыргызстан боюнча. Мынакей. А, мына. Бар жогу. Чоң монитордон да көргөзүп атат. Кыргызстандын 19 жеринде бар филиалыбыз. Көлдө, Таласта, Жалал Абадта, Баткенде, Ноокатта, Кызыл Кыяда. Бүт жактан алса болот экен да. Бүт жактан. Баягы номерге эле байланыштаган, мен каяктан чалса, ошол жактын номерин берем, ошол жактан алып алышат. А, болду. Анан баягындай кичине акчам жетпей атат дегендерге кандай жолдору бар? Жолдорун кылып беребиз. Жолдорун кылып бересиз. Через банк кылып бересиз. Через банк кичине. Рассрочкасы бар экен да, кыскасы. А? Рассрочкасы кичине бар. А, болду. Жетпей калганда. Карагыла, дыйканчылыкка керектүү. Мына эми комфорт плюс эле болуп калган окшойт булчу. О, Кабинасы менен, а? Кабинасы менен. Кабинасы менен шамалдан этият болосуңар. А, баягы лабонун кызматын аткарат экен да. Лабонун эле кызматы. Канчага чейин жетет заряды? Заряды 50-60 иштеп беребиз. 50-60 деп бересиз. Өтө эле шылдый иш көп. Мына подъемдорго айдаса 40. А, 40ка жетет экен да. 40ка жетсе болот эми. 40 километрде деле бир мынча иштетип түрсө болот. Так, иштерин Салонду бир сыйра тартып койдум эле, мына карагыла. Машина жүргүзгөндөй эле ключтөр менен жүргүзөт экенсиңер. Автомат коробка. 6 аккумулятордон турат. Алты аккумулятордон турат экен, карагыла. Запаскалары бар. Жакшы Мотор экен. мээлери 2-ден 4 рессор и амортизатордон койдук. И чөп тартканга азыр мынаны рычагтардан кылып койдук. Элге. А, чөп тарта берет экен, баягы бурап туруп. Анан былтырлары жок эле, мындай бортторду ham кошуп койдук. А, үстүнө борт кошупсуз да мынаны, а? Өзүңүз коштуңузбу? Кой. А, мына. Байлап коет, кете берет экен да. Карагыла, бүт баардыгы ушундай подъемниги менен экен, аңтарат жүктөрдү алып койсоңор өтө сонун. Баганы бар. Ценалары 10 10 миңден 15 миңге чейин разница болот. А, 10 миң, 15 миңден разница. Көтөрөт, көтөрбөйт болот. А, жакшы экен, өтө сонун экен. Тракторлор деле сизге карайбы? Жок, бул жакты башка бир. Мынау баягы салып алып, секин эс ала турган экен да. Эс алуучу жерлер көбүнчө алат. Булар үчтөн, төрттөн заказ кылып алып кетет. Мына пансионаттаргачы. Ооба, кара, пансионаттын ичинде айылда тегиз жол болсо, айылга үйдөгүлөргө алып берип койсоң деле магазинге барып келе берет экен да. Экен. Булардын акчасы канчадан? 75 миң. 75 000 экен, карагыла. Мунун заряды канчага жетет? Мунуку деле 35-40 дейбиз. 35-40 болсо. Чисто жүргөн, а так 50. 2 күн айдайт экен да, барып келип, барып келип. А, жакшы экен, көрдүңөр. Номерди айтты, дагы жазуу түрүндө дагы жазып коебуз, чала бересиңер. Баяндардан кийин мына тракторлорду карагыла эми. Тракторлор боюнча дагы бир сыр айтып берейин. Салам алейкум. Бүт заманбап, акыркы үлгүдөгү бүт дыйканчылыкка керектүү тракторлор келди. Карагыла, мына кошту көрдүңөрбү? Эки катар кош экен. Укмуш тракторлор келиптир эми, карагыла. Азыр бирөөдөн тактап маалымат алып берейин. Трактор алдыңызбы? Ассалам алейкум. Ким маалымат берип атат экен, бар экен бирөөсү? Ким, сиз бересизби? Айта бериң ушул жерден. Кандай бул, условиясы кандай, мощностьтары кандай? Бунун баасы өзү 32 500 доллар болот. Бунун лизинг аркылуу сатып алыш жолдору да бар. 105 аттын күчүнө барабар. Кайсы жактыкы бул? Бул Кытайдын өзүнүн трактору, бул компаниянын. Кытайда чыгарылат, но сборка азыр өзүбүздө болуп атат. Кыргызстанда, Бишкекте, Лебединовкада болуп атат. Почти made in Киргизия да. Ооба. Кыргызстандан чыгып атыптыр да. Лизинг аркылуу 7 жылга алсаң. Бисмилла. Ой, машалла, 7 жылга ушул тракторду алып тиричиликти кылсаңар болот экен, карагыла, туугандар. Бүт баягы акыркы үлгүдөгү техникалар экен да булар эми, э? 2025, последний поколение, төртүнчү поколение болуп. Карагыла, туугандар, бул машина жүргөндөй эле жым болот окшойт, а? Ичине анча шум угулбайбы? Шум изолированный уже. Карагыла. Панорамный О! вид ичи. Панорамный вид, кондиционер, гидроруль, амортизированный сиденья, магнитофон. Бардыгы бар. Бар. Эми, туугандар, карагыла. Мына протекторлорду көрдүңөрбү? Кыргызстанда жасалып атыптыр азыр. Кытайдан келет экен, бирок сборкасы Кыргызстандан болуп атыптыр. Мына ушул тракторлордун бардыгын бөлүп төлөө жолу менен лизингден алсаңар болот экен. 7 жылга чейин алса болот дейт, карагыла. Чындыгында азыр дыйканчылык менен алектенген дагы биздин мекендештерибиз өтө көп. Дыйканчылыкка чындыгында ушундай техникаларды алып алсаңар, бир үй бүлөнү кенен багат. Бизде ушундай адат бар го, любой нерсени айдап көрүп алабыз да. Азыр мына дагы бир тракторду айдап көрөйүн деп атат. Ручнойду түшүрүң, эй, ручнойду. Эч кандай шум угулбайт атат. А, шум угулбайбы? А, машалла. Мен отуруп көрөйүнчү шумду. Бүт айдап көрүп атат. Мону карагыла, азыр мына трактор тарылдап жүрүп турат, бирок ичине эч канчалык шум угулбайт экен. Телефонго звонок келсе, башка болсо, полный угуп көрүп, өзүңөр мына жерге держатель коюп алып контент кылсаңар дагы болот экен, туугандар. Бул тракторлорду чоң десеңер, чаканыраактары дагы бар экен. Булар мындай өзүнүн цифралары менен бөлүнөт, билесиңер. Дыйкандар көрсө эле сразу эле түшүнөт болуш керек. Мэриянын алдында азыр бүт бардыгы өзүнө керектүү техникаларды көрүп, тандап, көрүп атат. Мондай кызыл трактордон айдаганбыз, менин атамда да болгон. Мондай тракторду айдаганмын. Кытайдан келет экен, бирок баягы биздин өзүбүздө, Кыргызстанда сборка болуп атыптыр азыр. Каерде, Бишкектеби? Бишкекте сборка болуп атыптыр. Канча экен, бааларын ким билет? Балаларым мына балдар айтып атат. Мына жерде карап отурушат. Карагыла. Мына кызыл тракторлордун иши кандай экен, а? Баардыгыбыз бири бирибизди сыйлайлы. Урматтуу фермерлер, баардыгыбыз бул жерге топтолобуз. Себеп дегенде, азыр Бисмилла. баш мээге Охо, булардыкы дагы жакшы экен. лотерея Комфорт жагынан. Кондер иштейт окшойт э буларда. Булар карагыла. Укмуш эми. Жакшы экен. Баардыгыбыз, баардык дыйкандар, кимде белек бар болгон болсо, бул жерге жакыныраак келебиз. Ооба, баарын бир ойнотобуз буюрса. Секин секин. Мына карагыла. Айыл чарба колледжи дейт. Будай орсо болот. Муну менен дагы эмнелерди кылса болот? Будайды болуш керек, э, будайдыкка. Дагы башка нерселерди деле орсо болсо керек. Көрөбүз. Кыскасы, дыйканчылыкка керектүү баардык нерселер ушул жерде бар экен бүгүн. Азыр мына жерде дыйкандар үчүн дагы өзүнчө бир оюндарды уюштуруп коюптур. Немени кылганда Баягы билет алгандарга. биринчи жаш балдардан. А мына жактарда болсо уруктар, Бул жерде кимдин билети мал жок? жандыкка керектүү нерселер, мына жазгы талаа иштерине, кыскасы, Билети бүт жокпу? Келбей. дыйканчылыкка керектүү Бас. урук даандардын баардыгын алып келип коюптур. Сизге билет берем. Билет берем. Канча метр дедиңиз? 12 метр болот экен, карагыла, туугандар. Энем келип калган экен, кең. Эже. Улайсыңар трактордун артына. Сиз билет Сразу дары чача берет Жок, мына. а? Болду. Полный чачат экен. Баягындай өзүнүн трубалары бар экен. Шлангаларды улап коюптур, 12 метр. Баягы полясы узкийлер болгон болсо, бир пас эле бир чачып эле бүтүрүп койгудай. Дыйканчылыкка керектүү бүт. Сиз карап эле алып. Акчасы канча? Канынчы? Мунун өзү 145 миң сом дейт. Бисмилла деп алып. Комплект ушул баардыгы.